Роза Айдарбек кызы, мекенчил эжебиз, ал эженин Facebook баракчасынан алынган «Чындык кайда» ырыны деген ырыны мен, Болотбек кызы Айгерим, сиздерге окуп берем. Чындык кайда, нарк кайда, тебеленген журт кайда? Ууру кескин камалбай, уулуң Садыр акталбай, улуттун жүгүн көтөрүп, булутуну болуп турар. Кыргыз эл кайда, калк кайда? Калыс сөзүн кек кылар карылар кайда кетишкен? Элек жүзүн билгизген энелер кайда кетишкен? Мекенчил жанды бөрүлөр талап жатса түн өрүп, кол шилтеп койгон элбизби? Азамат элдин башына кара күн түшүп отурса, көрмөксөн болгон элбизби? Эртеңки күндү унутуп жашап калган элбизби? Чындык үчүн күйбөгөн эси жок бир элбизби? Улуу улут, улуу журтпуз деп мактанып неге жүрөбүз? Биримдиктүү элбиз деп кыйкырып неге жүрөбүз? Чоңдору биз күнөөлөп, чокчолой баатыр болобуз. Дал ошол чоңдун баарысын шайлап алган өзүбүз. 50 тыйын карматса, элирип алып сүйүнүп, элдин уулу деп колдоп эсирип шайлап алганбыз. Эми ал бөрү уурулар элдин уулун чалышты, барымтага алышты, колун кесип сойгулап, башынан ылдый кан кылып, аяосуз бир сабашты, баласын уруп, тепкилеп, молкумдары канышты.